Буга чейин жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигине караштуу болгон абаны коргоо жаатында ыйгарым укуктар эми Бишкек шаарына өткөрүлдү. Министрлер кабинетинин жыйынында бул максатта мэрия тарабынан сунушталган пилоттук долбоорду ишке ашыруу боюнча токтом жактырылып, жаңы жылдан баштап ишке кирмей болду. Азыр ошо переговорлорду казактар менен да, орустар менен да жасап, 1 жыл, 2 жылдын ичинде биз газга өткөзөбүз. Бирок чоң проблема ошо машиналар кала берет да. Анан жакын карада уланама каныш болуп сүйлөшүп, эски машиналар, катализатору жоктогулар, биринчи борборго кире албагандай, андан кийин центр, жана Золотой квадратта. Анан ошондойлорду смог аябай күчөгөн убакта экстренный мералар жасабасаңыз болбойт. Долбоордун алкагында Бишкек шаарынын мэриясынын тиешелүү инспекциясы чыккан газдардын курамын текшерүү үчүн атайын техникалык жабдууларды колдонот. Муну менен катализаторлордун иштөө сапаты текшерилет. Башкы максат акыркы жылдары көйгөй болуп келген ыш маселесин азайтып, абаны коргоо. Эми биринчи кадамдарды бүгүнкү күндө азыр милдеттемелер өттү да. Анан ошондуктан экология министрлиги менен азыр кадамдардын баары белгиленип чыгат да. Эң биринчи кадамдардын бири бул муниципалдык инспекция бүгүнкү күндө ушул жанакы тигичүү цехтерди, жанакы баня, сауналар текшергенге мүмкүнчүлүгү болот да. Кирип кандай от колдонуп атат, кандай эмне жагып атышат, эмнеге жанагында кара түтүн чыгып атат, эмнеге чыкпайт деген маселенин баары бул муниципалдык инспекция кирип текшергенге мындай укук алды да бүгүнкү күндө. Жыйында көтөрүлгөн дагы бир маанилүү жагдай Ысык көл облусунун Чолпон Ата шаарында көп кабаттуу үйлөр жана социалдык маданий маанидеги объектилерди курууга жер бөлүп берүү маселеси. Буга чейин мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча агенттигине пайдаланууга берилип, бирок мамлекеттин менчигинде турган жалпы аянты 35 гектар жерди 1 гектарын Ысык көл райондук мамлекеттик администрациясына, калган 34 гектар жер Чолпон Ата шаарынын мэриясына берүү чечими кабыл алынды. Буну Чолпон Ата шаарына берилди, а уже Чолпон Ата шаары кайсы каражаттардан курат, кайсы источниктерден курат, ал өзү издеп табат. Бул жерден мамлекеттик ошо ГИК катарындагы курса болот, эч кандай бул жерде запрет жок. Чолпон Ата шаарынын ичинде турган жер да. Ысык көл районуна деп берилген себеби ошол Ысык көл районуна тийиштүү мамлекеттик ишканаларга адресине ошол мамлекеттик ишканалардын имараттарын салып алсын деп эле берилди. Ошол эле Чолпон Ата шаарынын ичинде эле. Маалым болгондой ушул тапта Чолпон Ата шаарында жеке турак жай курууга арыз бергендердин саны 3000ден ашат. Мындан улам аймакта көп кабаттуу турак жай жана административдик имараттарды куруу долбоору иштеп жатат. Кабыл алынган дагы бир чечимге ылайык климаттык каржылоо борборунун макамы жогорулады. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин карамагында иш алып барып келген климаттык каржылоо борбору мындан ары министрлер кабинетине түз баш ийет. Бул документке ылайык эми Бириккен Улуттар уюмунун Жашыл климаттык фондунда, эл аралык уюмдарда Кыргызстандын кызыкчылыктарын талаптагыдай билдирүү, инвестицияларды тартуу жана илгерилетүү жаатында иштер тездейт. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.